Су, головой су. Игерде бүгінгі парламент, азыр ошол тапта қаралатып, су жөнінде кодексте ойлон бойда жоолсо, ага аралашкан коррупционерлерди колдоп туруп, кол коюп кое турган болсо, биз келечек заманда ушундай менин образымды кийип калышы мүмкүн. Экология бутулат, мүмкүндөр бузулат, таза суу жок. Парламентте суу кодекси каралып жаткан маалда ага каршы ак үйдүн алдында тынчтык митинги өтүп жатты. Жарандык активисттер депутаттарды аталган мыйзамды колдобого чакырып, мөңгүлөрдүн алдында иш жүргүзүүгө уруксат берүү, келечекте суу таңкыстыгына алып келерин эскертишти. Наразычылык акциясына катышкан жарандардын саны аз болду. Анткени Бишкек шаардык 1-май райондук соту жаңы президенттин инаугурациясына чейин митинг өткөрүүгө тыюу салган. Жаңы президенттин инаугурациясына байланыштуу бул жерде эч кандай акция, митинг өткөрүүгө болбойт деген чечимди алып келе алышыптыр. Тилекке каршы ал чечимди биздин колубузга берген жок. Биз аны сотко берели деген оюбузда бар эле. Суу кодекси 2005 жылы кабыл алынган. Анда мөңгүлөрдө иш алып барууга болбойт деп жазылган. Бирок адистердин айтымында канадалык Центера Голд компаниясы буга чейин Лысый жана Давыдов мөңгүлөрүндө иш жүргүзүп келген. Мындан улам Давыдов мөңгүсүнүн 70%, ал эми Лысыйдын 20% жоголгон. Ошону менен катар аталган мөңгүлөрдө алтын казууга уруксат берилсе, анын жанындагы Сары Төргө коркунуч алып келери айтылууда. Бирок вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев суу кодекси эки гана мөңгүгө тиешелүү экенин башкаларга жайылбай турганын айтып ишендирди. Шахтник менен өткөндө ошол жерде карьердин түйүнөн киребиз, ал баары проблеманы чечпейт. Ошол эле ледник Давыдовду баары разгрузка кылыш керек. Себеби ал карьерге түшүп атат, оозуна түшө берет. Бул баягы подземный способ деп атышат. Эгерде подземный способко мындай рыхлый порогодо киргенде, ал жерде путем полной цементации деп кеч керек. Мыйзам долбоору көпкө талкууланган жок, бирок айрым бир эл өкүлдөрү бул туурасында терс пикирлерин билдирип, депутаттарды мыйзамды колдобоого чакырышты. Бирок 50% мөңгүнү жокко чыгарган себепкерди таап туруп, жоопкерчиликти изилдеп көрүңөр. Балким ошо тармакта иштеп, бирдикке келип каласыңар. Анан бир иш кана үчүн мөңгүнү талкалагыла, тоону талкалагыла деп чечим кабыллаш, менимче бул саясий жагынан да туура эмес болот, экономика жагынан да туура эмес болот. Мен сиздерди урматтуу кесиптештер чакырат элем, ушул мыйзамды кайтарып өкмөткө башка жолун издеп көрсүн деп тапшырма берелим. Отурумда депутат Азамат Арапбаев аталган маселе саясатташып кеткенин, ага бейөкмөт уюмдарынын өкүлдөрү себепкер болуп жатканын айтып, мыйзам долбоорду колдоого үндөдү. Мыйзамды аябай чоң саясатка айлантырып бердик да, ошол жерде бир 5-6 НПО үчүн. Ошондуктан урматтуу депутаттар, үчүнчү окууда экен бул мыйзам колдоп, мына тийиштүү мекеме органдарынын жетекчилерин жооп берели дагы барып жумушун аткарсын. Жылдын аягы болуп атат. Азыр мына салык инспекциясында бажы төлөмдөрү жакшы топтолбой атат. Барып жылды жакшынакай аякташ үчүн бул мыйзамды саясатташтырбай жакшынакай кылып кабыл алып берели. Жыйынтыгында суу кодекси добуш берүүгө жөнөтүлүп, ага 85 депутаттын 63 ооба десе, 22 каршы чыкты. Белгилей кетсек, мыйзам долбоору күчүнө киргенден тартып, Кумтөр ишканасы Лысый менен Давыдов мөңгүлөрүндө алтын казуу иштерин баштай алат. Анархан Алтымышова, Чыңгыз Айбашев, Каныбек Темиров, 7-канал, Бишкек өкүлчүлүгү.